Biz bugün agroçarba programmasında murunku görsötülörüzdün birinde atayın dıykan fermerler asıl tukum maldı asırap bağıp oşonda öyle jer iştetip jatkanı boyunca dagı bizge malımat berişken. Eger de Ayıl Çarba Ministerliği tarafından koldoo olup bizge dagı jakşı oşol Ayıl Hükmetine karaştuğu, Ayıl Çarba Ministerliğine karaştuğu jerlerde ijaraga berse iştetip andan jakşı tüşüm, jakşı iyilik alat elektegen oylorun aytışkan. Oşol жерди бөлүштүрүү боюнча азыр кандай этапта Айыл Чарба Министрлиги өзүнө өткөрөт деген жерлер ошол мыйзамдарга толуктоолор, өзгөртүүлөр киргизилген, азыр кандай иштеш керек, дыйкандардын, фермерлердин пайдасына кандай чечилип атканы боюнча маалымат алганы атайын министрликке келдик. Сиздер менен мен Айнур Султангазиева анда эмесем кеттик. Дыйкандар акыркы мезгилде биз көбүнчө программа даярдап жүргөндө бизге суроолор менен кайрылышат да. Ошол ФПС'тин жерлеринен бизге көбүрөөк бөлүнсө жакшы болот эле. Себеби биз жеке менчик кишилерден, жарандардан ижарага алганда аябай кымбатка түшөт. Ал эми биз ушуну иштеткенде жакшы болот эле деген суроолорду берет. Андан тышкары мына конкреттүү түрдө айтсак, акыркы жолу биз барганда ошол Расвет деген чарба, дыйканчылык чарбасында алардын бир дагы гектар өздөрүнүн менчик жери жок экен да. Анан ушул ФПС'тин жерлерин иштеп деп жүрөбүз дейт. Бирок ошону дагы көбөйтүп кеңейтсек болот эле. Бирок тилекке каршы андай болбой атат да дейт. Азыркы учурда ушул мыйзам жолунда өзгөрүүлөр болдубу? Ушул дыйкандар, фермерлер тарабына көңүл буруу мүмкүнчүлүгү барбы, жардам берүүгө? Азыркы учурда Айыл Чарба мамлекеттик фондунун жерлери 2007 жылы чыккан типти жобого ылайык жарандарга берилет, юридикалык жактарга берилет. Берилип келген ушуга чейин 2021 жылга чейин белгиленген тартипте, то есть конкурс жана аукциондун негизинде. Анан түз берүү жолунда болгон, ошол негизинде. Айыл өкмөт аркылуу келишим негизинде алып жүрүшкөн. 21 жылы 309 токтом кабыл алынды 17 декабрда. Ал токтомго ылайык Айыл Чарба мамлекет фонд жерлери жөнөкөй жарандардан, жөнөкөй биздин дыйкандардан тышкары асыл тукум чарбаларга, үрөөн чарбаларга жана Айыл Чарба кооперативдерине берүү тартиби дагы өзгөчөлүктөр киргизилген 21 жылы. Ошондуктан азыркы учурда жөнөкөй жаран дыйкандарга, племхоз, симхозторго жана үрөөн чарбаларга иштетем деген Айыл Чарба кооперативдерине берилет. Азыркы учурда мыйзамга ылайык ушундай. Жерди алыш үчүн биринчи алгач мисалы үчүн быйыл 22 жылдан баштап кимдерге кайрылып мыйзамдуу жолунда кантип ала алат да анда? Азыркы учурда жөнөкөй дыйкандар симхозу жок, племхозу жок, юридикалык жактары жок бекибеген жөнөкөй жарандык дыйкандарыбыз айыл өкмөткө кайрылат. 309 токтом чыккан 17 декабрь 21 жылы. Андан тышкары дагы ушул эле быйыл да, ушул жылы эле 494 токтом да чыкты бекиди. Азыркы мыйзамды биз эки тарапка бөлсөк, биринчиси деген айыл өкмөттөр аркылуу колдонуп келаткан 50% бүт айыл чарба мамлекет фонду 50% айыл өкмөттөр берет. 50%'ın 494 токтомго ылайык жана 309 токтомго ылайык Айыл Чарба Министрлигине башкарууга өткөрүлгөн ушу эки токтом. Ошондо азыркы учурда жөнөкөй жаран дыйкандар эки тарап менен кайрылса болот. Биринчиден үрөн чарбам бар, асыл тукум чарбам бар, Айыл Чарба кооперативи бар десе, бирок Айыл Чарба кооперативин белгилей кетиш керек 3 жылдык иш тажрыйбасы болуш керек. Ошо 3 жыл иш тажрыйбасы бар тастыктоочу документтери болсо ошого ылайык катыша берет. Бул 3 субъект айттым. Анан тышкары дагы 494 токтомго ылайык ушул жылы бекиген экономик жактан артыкчылуу субъекттер деген дагы терминди киргиздик. Ага кимдер кирет? Ал жакта жөнөкөй племхозу жок, симхоздор жок, айыл чарба багытын иштете турган жана айыл чарба кооперативи жок жөнөкөй жарандар катышса болот. Ал деген инвестициондуу проект деп коюп атабыз. Инвестициялык салым кошом, бул жерде өркүндөтөм, жанагы тамчылатуу сугаруу методдору менен иштетем десе, ошол экономик жактан артыкчылуу субъекттер болуп кете берет. Бул Айыл Чарба министринин жерин ала турган шарттары ушул. Буга чейинки айыл өкмөткө кайрыла турган шарттары аукцион, конкурс жана түз берүү жолу бар. Буга чейин алып жүргөн ушу эки багыт менен жарандарыбыз кайрылса болот. Сиз жакшы айтып кеттиңиз да, акыркы өзгөртүүлөр киргизди, толуктоолор киргизди деп мыйзамга. Ошондо айыл өкмөтүнөн тышкары кимге кайрылып жана кошумча асыл тукум
же болбосо ошол үрөнчүлүк чарбаны же кооперативи бар деген чарбалар кошумча 50%ды кимге кайрылып ала алат да? Арызды кимдин атына жазыш керек болот? Министрлик аркылуу тартип бекиген, министрликтин буйругу менен ал тартипке ылайык асыл тукум чарбалар, үрөн чарбалар жана кооперативдер, айыл чарба кооперативдери, ошондой эле жана экономикалык жактан артыкчылыктуу субъекттер биздин айыл чарба министрлигинин райондогу аграрлык өнүктүрүү башкармалыктарына арыз менен кайрылат. Жалпы айыл чарба мамлекеттик фонд жеринин 50% такталып чыккандан кийин биздин райондогу өнүктүрүү башкармалыктары, аграрлык өнүктүрүү башкармалыктары жарыялоо жарыялайт. 10 күндүк мөөнөттө, ошо 10 күндүк мөөнөттө биздин жарандар кайрылса болот. Белгилүү гана айларда кайрылыш керек бу, 10 күн деп айтып атпайсызбы? Жазгы иштер башталганга чейин министрлик тарабынан бекитилген датада берилет. Андан кийин күзгү талаа жумуштары бүткөнгө чейин берилет. Эки убакытта берилет жылына. Ошондо кайрылса болот. Кооперативи бар, асыл тукум малды асырап баштагандар, алгылары келген жарандар азыр быйыл 22 жылы кайрылып ошо айыл чарба министрлигинин өкүлдөрүнө кайрылып алганга мүмкүнчүлүгү барбы азыр? Мүмкүнчүлүгү толук бар. Бирок жана айтып кеткендей тартипке ылайык, министрлик аркылуу бекитилген тартип бар, ушул тартипке ылайык критерийлерин аткарса, ошого менен кайрылса болот. Айыл чарба министрлигине бүт жалпы айыл чарба мамлекеттик фонд жерлери мөөнөтү бүткөн жерлер гана өтүп атат азыркы учурда. Бардык азыркы 276 000 гектар жер бар айыл чарба мамлекеттик фондунун жерин, ошонун 50% өтүп аткан, ошонун буга чейин колдонуп келаткан жарандарыбыз бар да, дыйкандарыбыз, ошолордун мөөнөтү бүткөн гана жерлер бизге өткөрүлөт. Шаг эле бир паста бүт 50% өтөт дегенден алыспыз, мөөнөтү бүткөндөн кийин. Ошого жараша анан кийин берилип баштайт. Жердин бүтүшүнө карап республика боюнча биз буйрукту бекиткенбиз, ушу тактоо иштерин, инвентаризация жүргүзүүгө канча жер бошоду, канчасы бизге өтүп атат, мыйзамга ылайык, мыйзамда бекитилген тартипке ылайык биз өзүбүз өткөрүү жагын азыр ишке ашырып атабыз. Ошо бизге өткөндөн кийин анан кийин коомчулукка жарыяланат, ушул жер бошоду, катышсаңар болот деп. Быйылкы жылы дыйкан фермерлерге арзандатылган күйүүчү май кайсы учурда канчадан кимдерге бөлүндү да кимдер ала алды? Быйылкы жылы ушу дыйкан фермерлерге мамлекеттик колдоо көрсөтүү максатында 2022 жылдын 8 апрелинде министрлик кабинетинин 181 тескемеси кабыл алынган. Аталган тескемеге ылайык ушу өзгөчө кырдаалдар министрлигине караштуу мамлекеттик материалдык резервтер фонду тарабынан ушу жеңилдетилген баада күйүүчү май, өлүүчү май бул дизелдик отунду сатып алып дыйкандарга арзан баада берүү боюнча маселе каралган. Ошонун негизинде ошол тескемеге ылайык июнь айынан баштап дыйкан фермерлерге бериле баштады. Айыл чарба министрлиги биз ошо айдоо аянттарга жараша облустар боюнча квота бөлүп бердик, кайсы регионго канча дизелдик отун керектелет. Ошонун негизинде биз ушу мамлекеттик резервтер фонду менен тыгыз байланышта иштеп, ал жактан ушу кызыл петролиум аркылуу кызыл петролиум май куючу ишканасы менен келишим түзүп ортодо талон аркылуу берилди дыйкан фермерлерге. Бул бир талондо 100 литр деп белгиленген. Ошондой эле атайын эсеп ачылып, дыйкандар ошол эсепке тийиштүү болгон акча каражатты которуп талондорду алып, анан ошо кызыл петролиум май куючу станцияларынан барып жеңилдетилген баада солярканы алып атышты. Ал эми ошо баасы монополияга каршы жөнгө салуу кызматы тарабы менен макулдашып 61 сом деп белгиленген. Бул да болсо аябай жакшы колдоо деп эсептейм. Себеби азыркы бааларды көрдүңүздөр, аябай тез арада кымбаттап кетти. Райондогу айылдагы кайсы фермерлер, кайсы дыйкандар алганга мүмкүнчүлүгү болду да? Эми көбүнчө бизде чүй регионунда аябай айдоо аянттар чоң десек болот. Ошондуктан чүй облусунда суроо талап негизи жогору болду. Ошондой эле алыскы Баткен облусунда, алыскы тоол аймактарда кызыл петролиум май куючу станциялар жок болгондуктан алууга баягы кыйынчылык жаратылды да. Мисалга алсак, чүй облусуна канча квота бөлүндү, Ысык Көлгө канча бөлүндү, Ошко, Жалал Абад, Баткен облустарына канча бөлүндү ар бирине өз өзүнчө? Бизде эң көбүрөөк ошо чүй облусуна бөлүнгөн 637 900 литр, жалпы жана 2 000 000 литрдин ичинен. Ошондой эле 166
1000 литр Нарын облусуна бөлүнгөн. Ош облусу менен Жалал Абад облусуна бирдей көлөмдө бөлүнгөн 268 000 литрден. Ошондой эле эң аз көлөмдө 138 200 литр Баткен облусуна бөлүнгөн. Азыркы учурда бул иш аяктады десек болот. Эми албетте бул бардык суроо талапты камсыздай албайт. 2 миллион литр бул өтө эле аздык кылат. Бирок кандайдыр бир пайыз болсо да бул мамлекеттик колдоо жардам катары бул маселе ишке ашып атат да. Суроо талап көп. Бизде дыйкан фермерлерден кайрылуулар да көп болуп атат. Бизге дагы кошумча бергиле деп. Ошонун негизинде биз атайын министрлер кабинетине кат жолдодук. Биринчи этап бүттү, бул баягы бөлүштүрүү 2 миллион литр. Эми ушул долбоорду дагы улантып берүү боюнча биз атайын кат жолдогонбуз. Ошонун негизинде азыр иш жүрүп атат. Бул баягы мамлекеттик материалдык резервтер фондуна тиешелүү болгондуктан ошол жактан азыр каралып атат. Бул маселе финансы жагынан да бир аз чечилиш керек. Эгер чечилсе, бул азыркы күздүк себеп иштерине дагы өтө жеңилдик болот да. Былтыр кандай болду эле ушул күйүүчү май жагынан дыйкан фермерлерге жардам, өкмөт тарабынан жардам берилди беле? Канча сомдон берилген? Эгерде берилген болсо литри да күйүүчү май. Жок, мындай жеңилдик былтыр каралган эмес. Баягы бизде мындай аябай бат тез өсүп кетүү байкалган эмес. Баягы өзүнүн деталы менен кымбаттап, анан мамлекет тарабынан баягы салыктарды бошотуп, негизинде кайра бир аз арзандоо байкалган. Ошол баягы өзүнүн угунда болуп келген, бирок быйылкы жылы аябай тез бат ылдамдыкта кымбаттап кетти десек болот. Бул дагы эми импорттоочу мамлекеттин көз каранды экен баалары. Себеби биз көпчүлүк ушул мунай затты Россия Федерациясынан сатып алабыз. Ошого байланыштуу ал жактын өндүрүш бааларына биз көз каранды болуп атабыз. А бирок баягы көлөм жагынан эч камсыздоо маселеси болгон жок. Үзгүлтүккө учураган жок. Бизде ассоциация нефть трейдерлери менен биз жыл сайын атайын келишимге кол коебуз. Баягы ушул дыйкан фермерлерге үзгүлтүккө учуратпай өз убагында көлөмдү алып келип камсыз кылып берүү маселесин. Ошондой эле биз ушул Кыргызстан ичинде мунай ташуучу компаниялар менен биргеликте атайын жыйындарды өткөрөбүз. Айыл чарба министрлиги карап, ушул өкмөт тараптан бизге жардам берсе болот эле деп дыйкандар сунуштарын айтышты да. Ошол күйүүчү майларды бөлүштүргөндө, күйүүчү майларды региондорго камсыз кылууда арзандатылган маанайда ушуга түздөн түз айыл чарба министрлиги чечеби же башка мекемелер чечип, а сиздер кандай көмөк көрсөтөсүздөр ушул багытта да? Кайсы региондо канча күйүүчү май талап кылынарын албетте айыл чарба министрлиги жүргүзөт. Себеби дене биз бир гана ошо талаачылык жумуштарына кара керектелүүчү күйүүчү майлоочу майларды эсепке алабыз. Дыйкандарга жеңилдетилген күйүүчү май берүү боюнча быйылкы жылы кандайраак жеңилдетилген болду? Быйылкы жылдын эсебинен болсо биз дүң баадан ошо биздин айыл чарбада иштеген жумушчуларга, биздин дыйкандарга жеңилдик болсун деп ассоциация мүчөлөрү болсо дүң баадан литрине 40 тыйындан арзандатуу менен беребиз деп макулдашканбыз да. Анан ал жерде ошол меморандумда быйылкы жылдын эсебинен бизде баягы жазгы талаа иштерине анан күзгү жыйын иштерине канча керек болор көлөмү такталып берилген. Ошол көлөмдү биз толугу менен камсыз кылып беребиз деп үзгүлтүксүз алып келип беребиз деп туруп кепилдик алганбыз да. Анан ошол быйылкы жылы ошондой көрүнүш болгон. Бирок тилекке каршы көрүп атасыздар, аябай эле кескин түрдө жыл башынан баштап эле күйүүчү майларга болгон баалар өсүп келатат. Ал бул дүйнөлүк тенденция экен. Эми дүйнө жүзү боюнча баардык эле жерде ошондой болуп келатат. Коңшу мамлекеттерге салыштырып келсек, жазгы талаа иштери кызуу жүрүп аткан маалда бизде мисалы үчүн жакынкы эле коңшу мына Өзбекстан, Таджикстандарда болсо бизге караганда 20 Өзбекстанда 20 сомго чейин, ал эми Таджикстанда 25 сомго чейин айырма болуп атат. Алардыкы бизден кымбат болуп атты да. Коңшу мамлекеттер бир гана Казакстанда, ал жерде таптакыр башка кырдаал. Анткени Казакстан өзү жылына 100 миллион тоннага чейин нефтин өндүрөт. Ошонун ичинен 15% ички керектөөгө алар өздөрүнүн заводдоруна жумшайт дагы, ал жерден кайра иштетип туруп даяр баягы мунай заттарын алат дагы.
ички керектөөсүн толугу менен камсыз кылат. Алар өздөрүнүн ички керектөөсүн өздөрүнүн жарандарына болсо, өзүнүн баягы нарыхынан дагы арзан баада коюп берет. Анткени ошол өздөрүнүн калкына болгон жардамы да, ал мамлекет тарабынан көрсөтүлгөн. Ал эми болсо ошол заводдордун чыгымдарын болсо, баягы калган 85% нефтини мына биржадан сатканда ошол жактан түшкөн каражаттын эсебинен алар толуктап берип коёт да алардын чыгашасын. Ошондуктан Казакстанда кырдаал башкача, ал эми биздин башка коңшу мамлекеттерде болсо бизге караганда бир топ эле кымбат. Бүгүнкү күндө мисалы үчүн Өзбекстанда бизге караганда 25 сомго чейин кымбат ошол эле дизель отуну, ал эми Тажикстанда болсо 30-31 сомго бүгүнкү күндө дизель отуну кымбат турат. Эгерде сомго чагып келсек, алардыкы бүгүн 106 сомдун тегерегинде болот. Жеңилдетилген пайызда мындай дыйкандарга бергенге аракет кылдык деп Айыл чарба министрлигинин өкүлдөрү билдиришти да. Мамлекеттик материалдык резерв тарабынан камсыз кылынды деп. Ушул боюнча кандай жеңил болду? Канча пайыз дыйкан фермер камсыз болду? Айыл чарба министрлигине биз толугу менен кайсыл жерден кандай баада алып кетсе болот деп биз нефти базалардын аякы май куюучу станцияларынын даректерин толугу менен бергенбиз. Анан ошол жактан мисалы үчүн алыскы райондогу биздин дыйкандар алар болсо баягы топтошуп бир алганда баягы 3-4 баягы май мунай ташуучу машиненин көлөмүн алып атышты да. Анткени аларга ошондо ыңгайлуу болуп аткан да бир келип алып кеткенге. Бизде эң көйгөйлүү маселе болсо бул ошо мунайзатка болгон баанын өсүшү болуп атат да. Россиядагы жайгашкан мунай кайра иштетүүчү заводдор болсо кескин түрдө бааларды жогорулатышты да. Мисалы үчүн дизель отуна болсо кескин түрдө жогорулат дегенде, эгерде биз ошол баа менен алып келгенде бир эле заматта дизель отуну 18 сомго чейин жогоруламак да. Бирок анын баарын биздин мына ассоциация мүчөлөрү, нефти трейдерлер, ошолор баягы өкмөт тарабынан дагы жазында, анын жайында да билесиздер, кредиттер берилип аткан. Ошол кредиттердин тарабынан кыска мөөнөттүү кредиттер, алардын эсебинен биздин мына ири компаниялар болсо корлорун көбөйтүп алышты да. Мисалы үчүн дизель отуну боюнча 2 айдан ашыгыраак корлорду камсыз кылып, ошонун эсебинен кескин түрдө дизель отундарын кескин түрдө баанын жогорулашына жол бербеди да. Ошол биздин жарандарга болгон иш аракетинин натыйжасы болду да. Россиядагы күйүүчү дизель отунун кескин түрдө кымбаттап кетишине, анан коңшу өлкөлөрдөгү ошол кымбат болушуна, бизге келгенде кымбат баага түшүп калышына негизинен эмне себеп деп ойлойсуң? Бир тарабынан алар айтканда баягы Украинада болуп аткан кырдаалга жараша, анткени дизель отунуну көбүрөөк баягы суроо талап пайда болду. Ал эми экинчиси болчу, Россиядагы заводдор мурун баягы жабдуусу толугу менен чет мамлекеттик жабдуулар болчу, аны быйыл баягы өздөрү иштеп чыккан жабдууларга которуп атып 2-3 заводу бир маалда иштебей турган учурда баягындай тартыштык болуп атты да. Ошондо суроо талап күчөгөндө заводдор кескин түрдө бааны көтөрүп башташты да. Ошол баягы негизги себептер ошолор болуп атты да. Биз бүгүн агро чарба программасында дыйкан фермерлердин суроолоруна жооп алганга аракет кылдык. Ушул жер жердеги айыл өкмөтүнө караштуу жерлерде ошондой эле жаңы токтомдун мыйзамдын негизинде айыл чарба министрлигине караштуу жерлерди дыйкандар кандай ыкма менен кайсы учурда ала алат, ошол боюнча дагы маалымат кылганга аракет кылдык. Андан тышкары ошол бөлүнгөн жерлердин тышкарыдагы дыйкандарга, фермерлерге берилген күйүүчү май канчалык арзан берилди? Башка өлкөлөргө, коңшу өлкөлөргө салыштырмалуу биздин дыйкандар, фермерлер канчалык камсыз болду? Ушул боюнча суроолорго жооп бергени аракет кылдык. Сиздер агро чарба программасын көрдүңүздөр. Сиздер менен мен Айнур Султангазиева болдум. Саламатта болуңуздар.